Күндін олықты оқиялар менен таныштырып, назарыңыздарда Нарын жаңылықтарының кезектеге чығарылышы, саламатсыздарывы, студияда мен Нұргүл Құрманалиева бүгінгі чығарылышта. Футболчыларға Ажодон Белек, президент Садыр Жапаров Қырғызстандың футбол бойынша олықты құрама командасына автобус Белек қылды. Купылға толған құрылыштар. Учорда Нарын облысында социалдық бағыттағы 63 объектіде құрылыш іштері жүрді. Алардың 11-ін жыл аяғына чейін халық қызматына қою болжолданылған. Құда қаласа сентябрьге бітіре береміз деген ойдамыз. Тақталбаған даректер, қала көшелерінің даректері қашан талаптағыдай болады? Қызыққа барғанда тосқауылдықтарды жаратады. Ордо ақыл ойыны. Қошқор айлында ордо ойыны бойынша республикалық турнир өткөрүлдү. Оюндун жүрүшү ордо оюнунун абалак түрү менен өзгөчөлөндү. Топочуларды алып барып ойноп келем. Айыл орундарды алган күндөр өсүп. Президент Садыр Жапаров бүгүн 7 июнда финансы жана экономика системасынын кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Андагы мамлекет башчысынын куттуктоосунда мындай деп айтылат. Урматтуу финансы жана экономика системасынын кызматкерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Бүгүнкү күндө Кыргызстан чечкиндүү реформалар аркылуу олуттуу ийгиликтерге жетишип, өлкөдө социалдык, экономикалык жана саясий өзгөрүүлөр болуп жатат. Макроэкономикалык чөйрөдө дагы алга умтулуулар байкалууда. Каржылык жана экономикалык өсүштүн оң темпи, инвестициялык жигердүүлүктүн жандануусу, экономикалык өнүгүү туруктуу мүнөзгө ээ болду. Ал эми ички дүң өнүмдүн көлөмүнүн өсүшү калктын жашоо деңгээлине белгилүү бир таасирин тийгизүүдө. Өткөн жылы өлкөнүн номиналдык ички дүң өнүмү 1228 миллиард сом болуп, реалдуу өсүү темпи 106% түзгөн. Бул экономикалык кыйынчылыктардын фонунда жакшы жыйынтык. Мамлекеттин коомдук активдери 824 миллиард сомду түзүп, акыркы 3 жылда 2 эсе өстү. 2024 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмү 670 миллиард сомду түзөт деп болжолдонууда. Албетте, мындай ийгиликтер сиздердин тандаган кесибиңиздерге берилүү менен мамиле жасаган, талбаган эмгегиңиздердин, мол тажрыйбаңыздардын жана кесипкөйлүгүңүздөрдүн натыйжасы. Биз бүгүнкү күндө ар бир ишкердин туруктуу чөйрөдө өз ишмердүүлүгүн өнүктүрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушу үчүн ар тараптан кам көрүүнүн аракетиндебиз. Бул акыркы бүтүндөй каржы жана экономика тармактарын өнүктүрүүгө салым кошот. Мындан улам макроэкономикалык туура саясат жүргүзүү, ишкерлер менен жарандарыбызга жагымдуу шарттарды түзүү биздин экономика чөйрөсүндө артыкчылык берген багыттарыбыздын бири экенин баса белгилеп кетейин. Кыргызстан соңку жылдарда чет элдик инвестиция үчүн жагымдуу өлкөгө айланууда. Өнүккөн өлкөлөрдүн ири ишканалары менен кызматташуу чыңдалып, өндүрүштүк кубаттуулуктар кеңейтилип, өлкөдө капиталды көп талап кылган ишканалардын саны өсүүдө. Мында дагы сиздердин ар бириңиздердин эмгегиңиздер зор. Өлкөбүздүн каржы жана экономика жаатындагы өнүгүүнүн пайдубалын түптөп, азыркы учурга фундаменталдуу экономисттер менен финансисттердин таптап чыгарган мол тажрыйбага тунган бул тармактардын ардагерлерине да ыраазычылык билдире кетейин. Урматтуу финансы жана экономика системасынын кызматкерлери, сиздердин каржылык туруктуулукту чыңдоого, туруктуу экономикалык өсүштү камсыз кылууга жана элдин турмуш шартын жогорулатууга жан үрөгөн аракетиңиздер менен бүгүнкү ийгиликтер жаралууда. Ошентсе да Кыргызстандын каржы жана экономикасынын бардык тармактарын өнүктүрүүдө жаңы саптык деңгээлге чыгуу үчүн алдыда дагы көптөгөн иштерди аткаруудабыз. Мен сиздердин кесипкөйлүгүңүздөргө жана мекенчилдигиңиздерге ишенем. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун. Сиздерге чын ден соолук, бакыт турмуш, ишиңиздерге албан-албан ийгиликтерди каалайм деп айтылат. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасына автобус белек кылды. Кече 6 июнда Кыргызстан менен Малайзиянын курама командаларынын ортосунда беттеш болуп өткөн оюнда Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасы Малайзиянын футболчулары менен бир-бир эсебинде тең чыккан. Оюндун жыйынтыгында мамлекет башчысы футболчулар менен жолугушуп, башкы машыктыруучусу Штефан Тарковичке автобустун ачкычын тапшырды. Президент Садыр Жапаров өлкө алдыдагы Оман курама командасы менен боло турган оюндан жеңиш күтүп жатканын белгилеп, эл аралык мелдештерде ийгиликтерди каалады.
Министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Жапаров мемлекеттік салық қызметінің имаратының құрылышына капсула салу әзіміне қатысты. Ақылбек Жапаров салық қызметі мемлекеттің негізгі өнектөші екенін өз ішіменен дәлелдегенін баса белгіледі. Соңғы 3 жылда салық қызметі ақырқы 30 жылда байқалбаған 100 миллиард долларлық тарихи чекті екі жолы ашып өтті. Жаңы жеті қабатты имарат уникалды архитектураға ие болады. Ал қош ұшқан биіктіктерден қарағанда ұлттық валютабыз сомды символдастырған сы-тамғы тамғасының жана салық сөзінің бірінші тамғасының формасында көрінеді. Мындан тышқары имараттың өзі бірінен үстіне тізілген тыйындар болады. Бұл дағы тұрықтылықты білдіреді деді ал. Министрлер кабинетінің басшысы құрылыш іштерін сапатты жана өз мөнөтінде жүргізуіні тапшырып, салық қызматының жаңы имараты жалпы жетішкендіктердің жана жарқын келечекке ұмтылуының символы болорын қосымчалады. Белгілей кетсек, жаңы имараттың жалпы аянты 7,5 мың шаршы метрді түзеді. Жаңы имаратқа мемлекеттік салық қызматының борбордық аппаратының, аналитикалық борбордың, ситуация борборының, дата борборының жана ішкерлерді тейлі борборының қызматкерлері жайғашады. Кыргызстандыктар кийинки жумада 3 күн катар менен эс алышат. Бул жылы Курман айт майрамы 16 июнь дем алышка күнгө туура келгендиктен 17 июнь өлкөдө жумуш эмес күн болуп эсептелет. Курман айт майрамы мусулмандардын эң чоң майрамынын бири. Бул майрам орозо бүткөндөн соң 70 күндөн кийин белгиленет. Ай календарына ылайык жыл сайын 10 күн айырма менен белгиленет. Майрамдын аталышы араб тилинен которгондо курмандык чалуу майрамы дегенди билдирет. Бул майрамда мусулмандар кой, уй жетө союшуп, дастыркон даярдашып, бири-бирин коноктошот. Нарын облустук балдардын билим берүү борборунда жайкы лагерь өз ишин баштады. Анда 100-дөн ашуун жаш жеткинчектер кыска мөөнөттөгү курстардан өтүп, кызыктуу өнөргө үйрөтүлүүдө. Ал кандай өнөр кийинки сюжетте? База бүт өлкөдөн эле жасалган, бүт өлкөнү эле кесип, анан үстүнө салган эле чаптап койгон. Айжан Качкынова курбалдаштары менен бирге желим баштык жана кагаздан көз жоосун алган түрдүү гүлдөрдү жасаганды үйрөнүүдө. Эми мындан арыдагы үй шартында улантып, таштандыны азайтууну колго алам дейт. Бул гүлдөр таштандынан жасалган. Биз деген болсо таштандыны ар кайсы жерге ыргыткандан көрө ушундай гүлдөрдү жасасак болот. Бул гүл целлофандан жасалган. Целлофан табиятта учуп жүргөндөн көрүп караганда ушундай гүлдөрдү жасабаса болот. Анан үйгө коюп койсо болот. Бул мындан үйгө коюп койсо болот. Анан бул целлофан табиятта учуп жүрүп, ал бул жоголбойт. Ошон үчүн бул табиятка аябай зыян келтирет. А бул болсо гүлдөр кагаздан жасалган. Кагаздан деле ушинтип мындай кооз гүлдөрдү жасап койсок болот. Ал эми Алинур Барктабасов болсо балдар менен бирге Кыргызстандын табиятынын сулуулугун даңазалаган сүрөт тартышууда. Ар бир адам өз мекенинин сулуулугун сактап жаратылышка аяр мамиле кылуусу зарыл дейт. Кыргызстан чоң көз өлкө. Чоң тоолор бар. Бирок тоолордо мусорлор бирке көбөйүп баштап атышат. Ошол үчүн биз эмелерди тарттык мусорная бачка. Ошолорго биз мусор сортировка кылышыбыз керек. Мусорлорду тоолорго, токойлорго ыргытпашыбыз керек. Биз кагазды аз эле кылып мусоркага ыргыта берсек, бак дарактар жок болуп калышы мүмкүн. Ошол үчүн кагаздарды сортировкага берип, андан дагы пайдалуу нерселерди алсак болот. Нарын облустук балдардын билим берүү борборунда жайкы лагерь уюштурулуп, туристтик мезгилди өнүктүрүү боюнча кыска мөөнөттөгү курста сабактар өткөрүлүүдө. Башкы максат жаратылышты коргоо менен таштандыны кайра иштетүүнү үйрөнүүнү колго алуу болуп саналат. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин орун басары Эдил Байсаловдун атайын протоколу чыккан. Келген балдарды табиятты кандай сактоо, кол өнөрчүлүк боюнча ушу ар түрдүү гүлдөрдү жасап атышат. Сүрөт искусствосуна келгенде сүрөт тартып атышат. Жана ошондой эле тил, бий, шахмат боюнча дагы ушу ар түрдүү улуттук оюндарга катышып, балдар өздөрүн өнүктүрүп, өстүрүп жана шыктандырып атат. Нарын шаарында алгачкылардан болуп уюштурулган жайкы лагерге 6 жаштан 16 жашка чейинки 100-дөн ашуун бала тартылган. Анда жаш жеткинчектерди табият менен таттуу мамиледе болууга үйрөтүү менен бирге улуттук оюндарды жайылтууга басым жасалып, маданий эс алуу уюштурулган. Чыпара Садыкказиева, Нурсултан Болотбеков, Жолдош Курманбеков, Нарын жаңылыктары.
Быйылкы жылы Нарын облысынын ирригация тармагына республикалық бюджеттен 126 миллион сом каралган. Бул каражаттын 65 миллион сому районго келип түшүп, бүгүнкү күнгө карата 60 миллион сому өздөштүрүлдү. Нарын облыстук суу чарба башкармалыгынын башчысы Байыш Ахматовдун айтуусунда 30 чакырымдан ашык канал ремонттолду, бир насостук агрегат сатылып алынды жана 19 насостук станция толук ремонттон өткөрүлүп, учурда үзгүлтүксүз суга суу берилип жатат. Облыста жалпы 124 гектар суга таянты болсо, 7 июнга карата анын 50249 гектар аянты биринчи сугаттан өттү. Жаан-чачын жетиштүү болуп, ошон негизинен биздин сугат иштерибиз дагы өткөн жылга салыштырмалуу астага кетти да. Азыркы күндө ошо биздин облус боюнча 50000 гектар жер биринчи сугаттан өттү. Жалпысынан өткөн жылга салыштырмалуу 22000 гектар жакшы астыда да. Учурда Нарын облусунда социалдык багыттагы 63 объектиде курулуш иштери жүрүүдө, алардын 11 жыл аягына чейин калк кызматына коюу болжолдонулган. Арасында 7 мектеп бар. Эгер ушул көздөлгөндөр жүзөгө ашса, Теңиртоолуктардын бир катар муктаждыктары канааттандырылмакчы. Көпчүлүк үмүт арткан курулуштардын айрымдарындагы аткарылып жаткан жумуштар туурасында кийинки сюжетте. 375 орынга эсептелген бул билим уясындагы аракеттер мындан 2 жыл мурун башталган. Анда эмгектенип жатышкан Илекстрой Групп жоопкерчилиги чектелген коомундагылардын айтымында үзгүлтүктөр жана токтоп калуулар жок. Ошого жараша бардык жагдайлары эске алынган заманбап мектептердин белгиленген мөөнөттө аяктарына толук ишеним бар. Республикалык бюджеттен ага делинген 141 миллион 500 миң сом акыркы тыйынына чейин которулгандыктан керектүү материалдар да алынган. Куруучулардын айлык маяналарын өз багында берүүдө жана аларга тиешелүү шарттарды түзүп берүүдө олуттуу деле маселелер жок. Куда каласа сентябрга бүтүрүп беребиз деген ойдобуз. Шарттар жакшы, тамак аш жакшы, жатаканалар бар, материалдар бул бирөө келет, акчабызды берип атат, балдар иштеп атат. Ал эми Атбашы районунун баш кайыңда айылындагы мына бул балдар бакчасында 120 бөбөк тарбияланууда. Тилекке каршы дагы 400 мындай мүмкүнчүлүктөн куржалак. Ушундан улам жаңысын куруу зарылчылыгы эч ак эле жаралып, элеттиктер анын алгачкы жумуштарынын башталгандыктарына кубанычта. Жалпы сметалык наркы 71 миллион сомго бааланган. Ал пайдаланууга берилсе, 150 тестиердин мектепке чейинки тарбия алуусуна төрт тарабы төп шарттар түзүлмөкчү. Андыктан жергиликтүүлөр өздөрүнө өтө маанилүү ушул объектине аркалашкан Мейкин улан жоопкерчилиги чектелген коомундагыларга жардамдарын эч аяшпайт. Натыйжада мындай эмгек ыргагы алдаганча тез жүрүүдө. Азыр колонналарды куюп бүттүк, эми экинчи таштын ригели кетет. Анан бекитчасын баштайбыз дагы и стеналары башталат да. Курулуш материалдары баары бар, бүтүмү менен камсыздап жатат фирма. Жакын арада кирпичтер келет. Эгер Теңиртоо жергесинде курулуп жаткан объектилерге сара сеп салсак, биринчи кезекте балдар жана билим берүү мекемелерине артыкчылыктардын берилгендиги байкалууда. Бул да тегин жерден эмес. Себеби Нукура эгемендүүлүгүбүздүн 30 жыл ичинде бирин экин мектептер, бала бакчалар курулганы менен алар акыр аягына чыккан эмес. Мунун кесепетинен көбү эч кандай ыңгайлуулуктары жок, эски жайларды башпайнек кылышчу. Демек ушул өксүктөрдү жоюу жаатындагы бүгүнкү далалаттардын көпчүлүктүн көңүлүнө төп келгендиги мыйзам ченемдүү көрүнүш. Жакынкы күндөрү Кочкор районунда Каратоо айылындагы бир мектепти эксплуатацияга берели деп турабыз. Андан сырткары ушу 1-сентябрда 4 мектепти беребиз. Андан сырткары дагы 2 мектепти жылдын аягына чейин беребиз. Ошону менен 7 курулуш объектисин беребиз да. Мындай ишенимдүүлүккө курулуштарды каржылоонун мамлекеттик казыналык облигациялык системасынын киргизилиши себеп ага ылайык жалпы бөлүнгөн сумма жасалган гана иштерге төлөнүп тургандыктан бир кездегидей алдамчылыктын жана коррупциялык көз боемочулуктун жолу бекем болууда. Нарын облусу боюнча 25287 жеке ишкер каттоодо, ал эми ири өнөр жайы ишканалардын саны 27 түзөт. Бүгүн Нарын облустук прокуратурасы тарабынан Кочкор айылында тегерек стол болуп өттү. Ишкерлерге түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, суроо жооп орун алды. Анда ишкерлер эмнеге нааразы болду? Теманы кийинки материал улайт. Кыял Чаке кызы үй бүлөсү менен үй тирүүчүлүгүнө керектүү буюм тайымдарды саткан магазинди иштетишет. Кичинекей болгондуктан чоң деле акча менен айланбайт экен. Бүгүнкү тегерек столдо каарман чоң фирмалар менен иштөөгө кудурети жетпегенин, ал эми Дордой базарына барып керектүү окатын алайын десе, эсеп фактураны ала албай убара тартып жатканын айтып нааразы болду. Биз майда ишкербиз да, биз жеке ишкербиз, бирок биздин оборотубуз аз.
Биздики деген 2 жылда, 3 жылда аран, мисал, сода кылсак, 8 миллионго жетиш мүмкүн да. Ошол мисал бизде болгон майда ишкерлерге кичине жеңилдик берип, бизден счет фактура требовать этпесе, ошол жагын карап коюшса жакшы болмок да. Азыр ачыкла, же болсо критерийлер ошону көтөрөбүз деп. Мына ушундай ар багыттагы жеке ишкерлердин көйгөйлүү суроолоруна жооп берүү үчүн жана өлкө башчынын менчикти коргоо жана ишкерлер менен инвесторлорду колдоо жарлыгынын алкагында уюштурулган тегерек столдо кенен айтылды. Башка прокуратуранын ишкерлерге болгон атайын мобилдик тиркемеси ойлон изилден чыккан ошол мобилдик тиркемеде Кыргызстандын жараны же ишкер ошол кайсыл булум курчунда болсо дагы атайын прокуратура органдарына келип уару болбостон ошол жерден өздөрүнүн даттанууларын айтса болот. Буларда жөндөн жөн болбойт. Мал каяктан алтасын суроодо. Жыйындын алкагында ишкерлер тарабынан келген суроонун көпчүлүгү салык кызматына берилди. Ишкерлер милдеттүү түрдө ККМ аппаратын колдонушу керек экен. Бирок мындай талап ишкерлерге жакпай жатканын айтышты. Ал эми ким 15 миллион сом менен соода кылып, ККМ аппаратын колдонсо жана эсеп фактурасын алса, алар салык төлөбөйт. Электронный счет фактура боюнча, электронный товар транспорт накладной боюнча өзүңүздөр кече көргөндөй, эл менен жолугушуу өткөндө биздин төрага да айтып кетти, 1 январ 25-чи жылга чейин административ чара колдонбой турган болду. Бул боюнча бүгүнкү күндө салык кызматы бардык базарларда жеке ишкерлерге түшүндүрүү иштерин өткөрүп атат. Жана өзүбүз ар бир жеке ишкерге кантип колдонуп бүгүнкү күндө кантип ошо коштомо кагаздарын жана электрон счет фактураларды жазышта бүгүнкү күндө өзүбүз да кошо үйрөтүп атабыз. Маалымат үчүн айтсак, Нарын облусу боюнча 25287 жеке ишкер каттоодо, ал эми ири өнөр жай ишканалардын саны 27 түзөт. Жипара Насырова, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын шаарында 180 көчү бар. Жергиликтүү бийликтин айтымында алардын 70%-ында багыт такталары коюлган. Көпчүлүгүндө жок. Мындан улам тез жардам унаасынын өз убагында жетиши кыйын. Ал эми почта кызматкерлери үй дарегин таппай убара. Теманы кабарчыбыз Наргиза Жумайдыл кызы улантат. Аяна Курманжандатка көчөсүнүн жашоочусу айтымында бул көчөгө мындай аталыш 2 жыл мурда коюлуп багыттама илинген. Көөтпөй кайра жок болуп калды. Натыйжада көчөнү издеп келген коноктор болобу же тез жардам унаасыбы айтор дароо таппай убараланышат. Я не задумывалась над этой проблемой, буду задумываться. Например, когда вот мы скорую вызывали, мы просто вот говорили, вот не Курманжанатка, а вот как водоканал көчөсү, да, потому что люди ориентируются на это. А кийин вот без чыгып турабыз деп эле чыгып турабыз. Вот. А вот прям ушундай дом үй алты экенин алар дагы ориентир калышпайт. Нарын шаарында 180 көчө бар. Биз азыр Курманжандатка көчөсүндө турабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, ар бир үйдө адрестер, даректер жазылган эмес. Жергиликтүү бийликтин айтымында 70% адрес, даректер такталган деп айтылат, жазылган деп айтылат. Бирок биз бул жактан андай жазууларды көргөнгө мүмкүн болгон жок. Эгерде адамга медициналык жардам муктаж болсо, анда тез жардам кызматкерлери үчүн бир топ эле түйшүк жаратчудай. Коноктунго көйгөйү жеңил, ал эми тез жардамды даректи таппай турганы убакыттан уттуруу. Бул адам өмүрүнө коркунуч. Кызыкка барганда тоскоолдуктарды жаратат, эми ошол адрести толук жазылбайт. Көбүнчө жанагы 64 дагы көптөгөн этаждар барго, жанагы 5 этаждар. Ошол этаждарда мисалы киргенде кайсы жак жагынан башталат, жанагы цифраларчы, ошолордун эмелери жок. Табличкаларчы. Кээде бир 7-8 квартира керек болуп калса, наоборот, аяк жагынан кирип алабыз биз. Мындай башынан да жанагы эш калган сыртында жазылып туруш керек го, подъездге киребешти. Ошондой жазылбайт да. Эми ал мейли эми аны деле кире берели десек, жана ичинде азыркыча жанагы темир эшиктер салынып атпайбы? Ошол темир эшиктердин сырттарында квартиранын номерлери жок. Барган учурларда кээ бир жерде табличкаларды коюп коюптур жакшы да, мисалы көп эле жерде бар, Ылдый жакта, жанагы Айтматов көчөсү, Аккорган жакта, Эртиста табличкалар бар, жакшы да. Анан кээ бир жерлерде үйлөргө деле негизи элдер жак табличкаларды коюп номурларын коюп койсо жакшы болот эле да. Анан кыйынчылыктар кээде
ошол барабыз туура элечи болжоп анан ошол жерден таба албай калган күндөр болот. Телефон номерлорун чалабыз, барсак кээ бирөө телефондор албай калышат. Бул көп жылдан бери келе жаткан көйгөйдү Нарын шаардык мэриясы жакынкы 2 жыл аралыгында толугу менен чечилет деп убада беришти. Айтымдарында 800 миллион сомдук долбоор аркылуу жолдор кеңейип, жарыктандыруу уланып, ирригация тутумдары ишке берилип, ошону менен катар даректер такталып, багыттамалар орнотулат экен. Өзүңүздөр билесиздер, 2022 жылдан баштап асфальттоо иштери башталган. Кудай буюрса быйыл дагы кичине бир мүчүлүштүктөр жаралып атат, бирок кудай буюрса жакын арада уже асфальттоо иштери толугу менен башталат. Андан сырткары маалымат иретинде айта кетсем, Ленин көчөсүнүн проектиси толугу менен бүткөн, долбоору чийилип, бул ширинасы чоңойтулуп 4 полоса болот, 15 метрге чоңойтулат. Ошол асфальттоо иштери толугу менен бүткөндөн кийин биякта жанагы жолго тиешелүү болгон знактын баары коюлат. Ошонун негизинде эле, ошонун алкагында эле жана көчөнүн аттарын коюлган табличкалар дагы жаңырталы деген бир долбоордо турабыз, буюрса ал дагы бир планда турат. Ошондой эле мындан кийин көчөлөргө ысым коюу тартибине өзгөртүүлөр кирет. Ага ылайык, кайсы бир көчөгө кимдир бирөөнүн ысымы ыйгарылса, демилге көтөргөндөр өзгөртүүгө жумшалчу бардык чыгымдарды көтөргө милдеттүү. Наргиза Жумадил кызы, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын шаарынын кичинекей тургуну 7 жаштагы Сабина Орозобекова жардамга муктаж. Ал тубаса шал оорусуна чалдыгып, өз алдынча баса албай келет. Айыгу айласы Украинанын Винница шаарында болууда. Өспүрүм кыздын ата-энеси ал жерде болуучу чоң суммадагы операцияга чакырылып, бирок каражаты жетишпегендиктен кайрымдуу элден жардам сурайт. Нарын шаарынын кичинекей тургуну Сабина Орозбекова шал оорусуна чалдыккан. Апасы Майра Мусеинованын айтымында ал жөлөк таягы жоктуруп өз алдынча баса да албайт. Ата-энеси жакшылыктан үмүт кылып дартына даба издеп, барбаган жери калган эмес. Атасынын тапкан каражаты Сабинанын ичкен дары-дармектеринен ашпайт. Кичинекей Сабина сыздаган ооруга чыдап, күндөн күнгө тарамыштары тырышып, чоң операцияга муктаж болууда. Биз төрөлгөндө билген эмеспиз да, ДЦПКнинчи. Бир жашка чыкканда бизге коюлган диагноз ДЦПКнинчи. А негизи төрөлгөндө ийле акболчу, биз больницаларга барсак мындай эме недоношенный бала ийле акболот деп ушундай эмелерди бергенде успокаивающийлерди берчү. Анан бир жашка чыкканда буту слабый болуп мындай элдер жети ай болгондо буту слабый болуп анан анча мынча эмелерди кылалчу эмес да мындай. Анан жалга алып барсак ошо 9 айында эме коюп берген, ДЦП диагнозун коюп берген. Бир жашынан баштап эле азыр бул 7ге чыкты. Постоянно лечениядабыз. Биз 6 ай сайын мурун кичинекейинде 6 ай сайын барчубуз. Азыр 3 ай сайын, 2 ай сайын барабыз лечениага. Кыргызстандын реабилитационный центрларынын почти баарына эле барып чыктык, кыдырып эле жүрөбүз экөөбүз. Анан ошо бул эмес, Украинада жасалчу операциямы, булчуңдарыбыз тырышат да, биз басканда жакшы, мындай өз алдынча баса албайбыз да. Бул өз алдынча тургузсаң, мындай тургузсаң кулап калат да, тура албайт да. Менин поддержкам менен туруп, менин поддержкам менен отурат да. Сабина быйыл 1-чи класста аяктады. Башка балдар сыяктуу мектепте билим алгысы келет. Бирок улам чоңойгон сайын бутунун тырышканы күчөп, бир ыптасы жакшы кыймылдабай бара жатат. Мындан улам кымбат баалуу операция Украинанын Винница шаарында денесинин 42 жерине жасалат. Ага 5500 доллар акча каражаты керек болгондуктан кайрымдуу элден жардам сурайт. Кайрымдуу кыргыз элим, ушу кызымдын өз алдынча түз басып кетишине кичине болсо да салымыңыздарды кошуп, көп түкүрсө көл болот дегенде, ал операция 5500 доллар болуп, биздин өзүбүздүн тапкан каражатыбыз ал операцияга жетпей жатат да, ошо кыргыз элинен жардам сурайбыз, ушу кызымдын өз алдынча басып, өз алдынча мектепке барып келишине кичине болсо да салымыңыздарды кошуп жардам беришиңиздерден сиздерге кайрылам. Кайгы, кырсык, оору адамдын башына айттырбай келет эмеспи? Жараткандан берилген сыноону жеңүүгө көмөктөшөлү. Кичинекей Сабинанын бутуна туруп кетишине жардам кылууну каалаган кайдыгер эмес жарандар экрандагы номерге акча каражатын которсо болот. Мбанк номери 707-00-09-87. Майрам. Ок апчыгы 0707-00-09-87.
Элкарт номери 94 17 37 49 99 09 59. Жаркына Күлташыргызы, Жолдошбек Курманбеков, Эленора Акматбекова, Наран жаңылықтары. Спорт кабарларынан. Кочкор айлында ордо ойыны боюнча республикалык турнир өткөрүлдү. Оюндун жүрүшү ордо оюнунун абалак түрү менен өзгөчөлөндү. Ага Нарын, Ысык Көл, Чүй жана Борбор каладан келип, жалпы 18 команда катышып, кан кызыткан кыюу оюн көргөзүштү. Белгилей кетсек, буга чейин оюнду абалак менен ойноого тыюу салынып, облустук республикалык оюндар томпой менен ойнолуп келген. Теманы кийинки сюжет улайт. Мунун топ деп коет, мына бир кичкөлөрдүн барын жайып, жанакы кыйын мыкчы жерде коет, ошолорго жемек алып келип берсе, алар же тоорып, же болсо кадап түшөт. Күрүчбек Абдыкадыров 36 жылдан бери ордо оюнун ойноп, эрежесин мыкты билет. Ал бүгүнкү оюнга Ысык Көл облусунан келген Кожо командасын жетектеп келген. Ал улуттук ордо оюну адамды тактыкка жана күчтүүлүккө тарбияларын жана ата-бабаларыбыз балдарын жоого аттанар алдында дал ушул ордо оюну менен машыктырганын айтат. Бир жак чети 7 метр, общий расстояниясы 14 метр болот. 5 тенчүккө салынат, бир адамга 3 тенчүккө салынат. Хан салынат, ал 2 тенчүккө өлүрөт. Мунун эми 3 кишиден өйдө ойной берсе болот. 3 кишиден 15 кишиге дейин. Мул эми ата-бабаларыбыз илгери 15-20 киши ойногон экен. Республикадагы ордо оюнунун сүйүүчүлөрүнүн башын бириктирген бул мелдеш Иманалы уулу Кожомбердинин жаркын элесине арналып уюштурулган. Маркум бала кезинен ордо оюнун ойноп, анын жайылышына салым кошуп келген. Мындан улам 2 жылдан бери ордо федерациясы тарабынан оюн уюштурулуп келет. Ордо боюнча ошо республикада бир нече жолку чемпион, Күлүктөрүн чаап, район, област, республикада 2-3 место алып жүрдү. Мерис деген, Секирчек деген, Карагашка деген күлүктөрүнөн байге берген жок да. Анан комусту аябай кылдат черчи, чебер уста болчу, ат жабдыктарын баарын өзү жасачы, аябай чоң мергенчи эле, беш атар мынтыгы бар эле. Ушу өрөөндөн, нарындан, көлдөн ушу карш кырларды да көп атты. Абалак ордо оюну акыркы 2 жылдан бери гана масштабтуу түрдө ойнолуп келет. Анткени буга чейин ордо оюнун абалак менен ойноого уруксат берилбей келген. Ордонун салмак ошончолук бул калыстыкка, тактыкка, патриоттуулукка тарбиялаган маанилүү чоң оюн. Бизде ордонун 2 түрү бар. Томпой менен ойногон түрү бар, анан абалак менен ойногон түрү бар. Томпой түрү биздин Талас, Ош, Жалал Абад кенен өнүккөн. Бирок биз деле ага барып катышып жүрөбүз. Как областтын жетекчиси катарда мен томпочуларды алып барып ойнотуп келем. Байгел орундарды алган күндөрүбүз болот. Анан биздин максат ушул кытайлык кыргыздарды ойнойт бул абалак менен. Тажиктерди ойнойт. Ошол экини жайылтуу да кыргыз элине мындай кенен абалакты да жайылтып. Республикалык деңгээлде уюштурулган бул оюн 2 күнгө созулат. Жыйынтыгы эртең чыгып жеңүүчүлөргө акчалай жана кызыктыруучу белектер берилмекчи. Жыпара Насырова, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Бүгүнкүгө топтолгон маалыматтар мына ушулар болду. Алдыдагы эс алуу күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатта калыңыздар.